11.670'de satılıp atar. 1.700'den satılıp atar. Geçe televizordan aytılgan 1400, 1500, 1000 Krain suç 600'de. Yok, bunlar 1700, 1670'de satılıp atar. Ben kandayım. Madaniyatka, Üyüzge jetkiçe 2000'ge jet otat. Mana. Geçe uşul internetten çıkan magazin. Kaçadan? 1670'den, 1700'den. Mana 1720 sonra satılat. Vışı sorttu. Geçe televizörden 1600'de aytkan. Elden alıp atat. Suzak rayonunun 3 turgununa koronavirüs ildeti cukkanı anıktaldı. Alar uçurda Jabalabat Oblustuk Oruhanasının infeksiyalık oğrular bölümünde adistlerdin közömölünde darılam çatat. Алардын абалы орто. Бүгүнкү күндө алардын состояниясы орто, эч кандай коркунучу жок. Мындайча айтканда атайын, мындайча айтканда вируска каршы дарыларды алып атат. Симптоматический, эгер температурасы түшүргөн дарыларды, антибиотиктерди жана вирустарга каршы препараттар бүгүнкү жетиштүү. Биздин саламатты сактоо тармагындагы ушул дарылаганга күчүбүз жетет. Бул үч жаран тең ушул жылдын 12 мартынан 13 мартына караган түнү Сауд Арабиясынан умрадан келишкен. Алар менен чогуу келген Жалал-абаддыктар да карантинге алынды. Ошол бир самолетто келген бизге Жалал-абад облусуна 51 адам болуп атат. Анын бардыгы бүгүнкү күндө обсервацияга жаткырылды. Мындайча айтканда көзөмөлдө больницаларына жаткырылды толугу менен. Ал эми андан сырткары булар контактка чыккан 1122 адам. Булар келгенден умрадан келгенден кийин коңшу колоо туган тушкандар менен жакын болгон. Вот ошолор 1104'ү гана биз ошо айылды үйлөрүндө азыркы күндө каралып атат. Бул абалга байланыштуу Сузак районунда өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Мындай тартип азырынча белгисиз мөөнөттө уланат. Сузак районунун территориясына өзгөчө кырдаал киргизүү боюнча токтомго кол койдум. Бүгүндөн баштап районубузда өзгөчө кырдаал болот. Ал жерде өзгөчө кырдаалдардын мыйзамдарына ылайык иштер жүргүзүлөт. Ар көп нерсе иш-чараларга чектөөлөр көзделет. Айрыкча чоң-чоң тойлор өткөргөн жерлерде, башка адамдар чогулчу жерлердин баарына чектөөлөр киргизилди. Ошондуктан ушул чектөөлөр туура кабыл алып, менин оюмча түшүнүү менен кабыл алат деп элибизге ишенем. Өзгөчө кырдаалга байланыштуу райондогу 3 айылдын кире беришине күч органдарынын кызматкерлеринен жана атайын адистерден турган посттор коюлду. Азыр Благовещенко, Орто Азия жана Бостон айылдарында 19 пост уюштурулат. Кирген чыккан жерлерине тиешелүү кызматтар менен бирге ошол жерлерде чектөө болот. Ал эми бул жугуштуу оорулар тарпатпоо үчүн бизде күч каражаттар жетиштүү бүт область боюнча. Азыр эми ушул дагы мындан кийинки бул окуянын өрчүшүнө жараша биз тиешелүү чараларды көрөбүз. Жалал-абад облусунда талапка жараша 2 штаб иш алып барууда. Бири илдеттин алдын алуу менен алектенсе, экинчиси азык-түлүк багытында иш жүргүзөт. Бириси ушул ооруну жокко чыгаруу боюнча штаб жана бириси бул ошол азык-түлүк продукцияларын баасын көтөрүп кетпеш үчүн ошол штаб 2 штаб ишин жүргүзүп атат. Облустук оорукананын жугуштуу оорулар бөлүмүндө коронавирустан дарылануу үчүн жаткан бейтаптарды суткалык көзөмөлгө алган медицина кызматкерлери да карантин эрежелерине байланыштуу үйлөрүнө барышпайт. Комбинезондор кийишет, анан бейтаптарды кийишет. Ошолор ошо оорулар менен контактта болгон кишилер биринчи өздүк гигиенаны өзүн өзү сакташ керек. Андан кийин айлана чөйрө жакын болгондор. Мисалы мына бүгүн жугуштуу оорулар бөлүмүндө жаткан кишилерди караган врачтар, медсестралар алар эч жака чыкпайт, үйүнө да барбайт, ошол жерде тамак ичишет, ошол жерде жаткырышат. Бул деген коопсуздукту камсыз кылуу болуп эсептелет. Ооруну жугузуп албоо үчүн бир катар эрежелер сакталышы зарыл.
коомдук жерлерге барбаш керек, үйүндө сакташ керек, өздүк гигиенаны жана коомдук гигиенаны сакташ керек. Анан кийин мындай той топурга, майда анда жерлерге көп өзүн өзү мындайча айтканда самоизоляция болуш керек да. Анын атайын эрежелер бар. Анын баарын сакташ керек. Анан мисалы колду бат-бат самындап жууп туруш керек. Бет кап кийиш керек мисалы. Бул өзүн сактаган болуп. Жалал-Абад шаарынын борбордук базары жана дүкөндөр кадимки шартта ишин улантат. Бирок алдыңкы күндөрү аймактагы балдар бакчалары да жабылышы мүмкүн. Ал эми беткаптардын жетишсиздиги тууралуу булар айтылды. Центральный аппараттан аз Бишкек шаарынан беткаптар жөнөтүлдү. Алар уже биз продажага чыга турган беткаптар келип атат. Биз аптекаларга коюлуп, алар сатууга чыгат. Андан сырткары жергиликтүү өзүбүздө немеде Бишкек шаарында күнүнө 50 миңге тиккен бет немелер болуп атат. Азыр бизде вирус ошол именно коронавирус бизде катталган үчүн республиканский штаб биринчи кезекте бизге толук кандуу ушу элге беткаптарды жеткирүү боюнча аптекаларга сатуу боюнча анын астында иштер аракеттер жүрүп жатат азыр. Азыр чыккан бүгүн 1-2 сааттын ичинде келип калат. Оорууну аныктоо үчүн атайын мобилдик лаборатория алып келинип, өз жумушун баштамакчы. Бүгүн Жалал-Абадка атайын машинабыз бар, атайын автолаборатория алып келебиз. Автолабораторияны ичинде бир жабдыктар бар, специалисттер окутулган. Бүгүн алып келип коебуз дагы. Бүгүндөн баштап туруп Жалал-Абадтын алынган пробаларды Ошко жибербейбиз. Жеринде жасайбыз бүгүндөн баштап туруп. Азыр Оштон чыкты. Кудай бирса 1-2 сааттын ичинде келет. Тест системаларды коебуз, барсын. Ошону менен эгер бирөөдөн чыгып кала турган болсо, муну кайра референс лаборатория Бишкекке жөнөтөбүз дагы, подтверждение алабыз. 2 жол, 2-3 жол подтверждение алганы, андан кийин оору бар экенин ошондо гана объявить этебиз. Сузак районунун Сузак айыл өкмөтүндөгү жума базары да өзгөчө кырдаал аягына чыкканга чейин жабылат. Жарандарга болсо зарыл болбосо үйдөн сыртка чыкпо, жеке тазалык эрежелерин сактоо жана эл көп чогулган жерлерге барбоо зарылдыгы эскертилет. Өткүрбек Рахманов, Замирбек Тойчубаев, Регион. Thank you.